Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 21-апрель 2024-жыл, туугандар. Биз Ош облусуна караштуу Өзгөн районунун Куршап айылындабыз. Куршап айылында бул жактан, Ош тараптан келатканда, Кербен соода борборунан Глобустан бир аз өткөндөн кийин мына ушул жер, оң тарапта Кыргызстан заправка бар, ал эми сол тарабында Доор мончосу бар. Ошол мончонун эле бери жагынан бир аз өткөндөн кийин Кыргызстан заправканын жанындагы автосервис ЦОНун эле бет маңдайында мына ушул эки кабаттуу зданиянын биринчи кабаты арендага берилет экен. Көрүңүздөр, ушундай жерден өзүңүздөргө иш кылам дегендер болсо, сүйлөшүп алсаңыздар болот, туугандар. Биринчи кабатында мындай эки эшикчеси, андан кийин бул жакта ямасы, бул жагында негизинен мойкага ылайыктуу жер. Ушул биринчи кабаты арендага бериле турган болуп атат, туугандар. Экранга номерлерин калтырып коебуз, номерине байланышып, ээси бул жерде болбогондо байланыштуу, эшиги култануу экен. Бизге телефон аркылуу эле байланышып, тартып кой деп суранышкан. Ичин негизи көрүп атасыздар, бул жагында ямасы бар, анан бул жагы мойкага ылайыктуу, ичи кенен. Ушундай жерден арендага жер издеп жүргөндөр, помещение издеп жүргөндөр, көрөсүздөр, мойка алсаңыздар дагы, мына жерге төрт беш машина коюп алып, мына жерге чейин, мына Семоттун атырабында ушул жерде дагы кылсаңыздар болот. Кааласаңыздар, СТО ачып койсоңуздар дагы болот, туугандар. Ушундай помещение аренда издеп жүргөндөр экрандагы WhatsApp связь номерине байланышып, дагы да маалымат алсаңыздар болот. Бүгүн биз Куршап айылында берилүүчү, арендага, ижарага берилүүчү помещение боюнча көрсөтүп, маалымат бергенге аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.